Эмне, Кыргызстандын ден соолугу, келечеги мага эле керекпи, эмне? Силерге эмне деп айтышты деле билбей калдым мен, Марат мырза, чын ачыгын айтып кетейин. Эмне кылыш керек силер менен? Сүйрөп барып соттошуш керекпи, көрсөтүш керекпи, эмне кылыш керек негизичи? Соттошолу десе, келгиле, соттошолу. Аягына чейин чыга алам да. Мыйзам, сот чечсин да. Эгер силер бир тамекинин, спиртной напитоктун рекламасы үчүн акча алгыңар келсе, мындай сказканын эмне кереги бар? Мына кылып келип жомокторуңарды айтасыңар, келип моундай болуп атат, өнүгүп атабыз, өсүп атабыз, кыйратып атабыз депчи. А киноңордо болсо, кинотеатрда кино көрүп атсам болсо, мага Винстон X Style двойной капсула бергилечи деп айтып атат кинодочу. Мына могу жерде беш зыңкыйган кыргыздын жигиттери жүрөсүңөр. Как вы это допустили? Мен 2 ай мурун эле дайындалгам. Бүт биякта төрдө отурган Болбойт, жооп бербей коюңуз. Ошол, рахмат. Бүт баарыбыз эле жакын. Кыскартыңыз, жооп бербей коюңуз. Рахмат. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда болуп аткан нерсе эртеңки күндө биздин келечегибиздин ден соолугу да, кыргыз улутунун ден соолугу да, мындайча айткандачы. Анан эгер силер ушундай нерселерге жол берип, ушундай рекламаларга жол бере бере турган болсоңор, ал жерге андай ограничение да кое албайсыңар. Силер мыйзам жол бербейт, түшүнүп атасыңарбы? Мыйзам жол бербейт силерге андай кинону көрсөтүп чыгарганга. Эмнеге менин балдарым кинотеатрда ошондой кино көрүп атат? Конкреттүү түрдө рекламасы менен, прямой реклама менен көрүп атат. Силер мага азыр эчтеке деп жооп бере албайсыңар, Марат мырза. Вы вообще не имеете права просто отвечать. Моралдык укугуңар жок жооп бергенгечи. Силер жүрөсүңөр, чоң бир министерствосуңар. Мына тили отурасыңар. Бир депутаттан жооп бере албайсыңар, Марат мырза. Мен сизге айтып атам, жооп бере албайсыңар. Эмне себептен? Анткени бирөөңөр көрбөй калгансыңар, бирөөңөр чыгарып ийгенсиңер. Возможно, даже в Министерстве культуры невозможно, а я вот более чем уверен, что в Министерстве культуры есть человек, который получает за это деньги. Потому что эмнеге ал аны чыгарып ийет? Мен понимаю, кинематографтарга да айткам, кинематографияда могу кино тартып аткан балдар баарыңар, көбүңөр эле менин инилеримсиңер, көбүлөрүңөр менин досумсуңар. Мен силерден сурангам ушул боюнча. Тартпагыла мындай нерселерди деген мен. Менин балама залака тие турган, зыян тийгизе турган нерсеңерди тетиги табачниктердин акчасына тартпай эле койгула.